Салам, достор, сіздер менен мен Нуржамал. Бүгін сіздер менен дүйнөдегі ең популярды жана актуалды программалау тілі менен барлашабыз. Ал қайсыл тілдесеңіз, тосып алыңыздар Java. А баса, қайсыл программалау тілі ең популярды екенін білгіңіз келсе, атайын tiob.com деген атайын сайт бар. Ошол жақтан білсеңіз болады. Ал жақта бардық программалау тілдерінің маалыматтары бар. Эми достор Java. Ал эмне деген аталыш? Биз аны алдыда айтып беребиз. Эң алгач Java-нын аты OAK деп аталган. Тактап айтканда дарахт дегенди түшүндүргөн. Бул тилди 1995 жылы 23 майда James Gosling деген жазып чыгып, дүйнө жүзүнө презентациялаган. Бул программалоо тили башында 3 арбайт техникаларын программалоого атайын багытталып чыгарылган. Бирок тилекке каршы мындай программалоо тили бар болчу. Андыктан бул программалоо тилин кайра башынан атоого туура келген. Ошол себептен OAK тили Java деп аталып калган дагы James Gosling анын эмблемасын дарактан кофеге куюлган кружканын сөлөкөтүнө айландырган. Эми достор Java разработчики жана ал эмне иш кылат? Оюндар жана мобильный приложениялар, компьютердик оюндар, пайдалуу программалар жана ар тармактуу программалар. Бул программалоо тили ушунчалык кенен керек болсо дүйнөдөгү 99% адам бул программалоо тилин колдонгон жана колдонуп келе жатат. Мисал алсак, банктардын көпчүлүк программасы Java тилинде иштейт. Жана ошондой эле банктардан тышкары Java тили рабон медицинада дагы, тактап айтканда, чоң маалыматтуу программалоодо колдонулат. Жана ошондой эле мобилдик оюндарда жана приложенияларда кеңири жайылат. Бул белгини билесизби? Анда лайк баса кетиңиз. Эгер сиз дагы көбүрөөк маалымат алгыңыз келсе, же болбосо мага окшоп ноутбуктун алдында кофе ичип эс алып иштөөнү кааласаңыз, анда биздин Java Android разработка курсуна жазылыңыз. Курсубуз биринчиден кыргыз тилинде өтөт. Ал эми сиздерге баарын нолдон баштап үйрөтөбүз. Бирок бул кесипти окуш керекпи деген суроо баарыңыздарда болушу мүмкүн. Жана бул тармакта иштеген программисттердин алган акчасы канча? Биз айтабыз, ооба окуш керек, болгондо дагы азыр окуп калыңыз. Мисал алсак, башталгыч Java программист Орто Азия боюнча 50 миңден ашык акча алат. А тажрыйбасы көптөр мындан да көбүрөөк алышат. Мисал алсак, 200 миңден өйдө. Мындай суммадагы акча алыш үчүн эмнелерди билиш керек? Java тилин, Java синтаксистерин, OOP принциптерин жана Java библиотекаларын жана ошондой эле Java фреймворкторун. Жана ошондой эле маалымат базасы SQL тили менен иштеген ашыкча кылбайт. Бирок сиз эч коркпоңуз. Булардын баарын биз өзүбүздүн курсубузга сизге бирден талдап, акырындык менен үйрөтөбүз. Эгер сизге видео жазса, лайк баса кетиңиз. Эгер де курска катышам десеңиз, комментарийге плюс белгисин калтырыңыз. Кененирээк маалымат алам десеңиз, номериңизди калтырсаңыз, биздин адистерстер менен байланышат. Сиздер менен Web24 онлайн окуу борборунун тренери мен Нуржамал болдум. Кийинки видеодо көрүшкөчөк, достор.